Assalamu alaikum ardaqtu biznesmenler, kımbattu kırgızstandıktarım, salamatsızlar mı, amansızlar mı? Köngül burunuzlar, tuğandar, bizden sizlerge ayabay jakşı malumatıbız bar. Borbor kalabız Bişkek'tin Tunguç Kichi rayonundagı Alato turakçay kompleksinde satıla turgan biznes pamişene varken, jalpı ayantı 500 metre kvadratka jakın. Biz hazır Tunguç'ka keldik. Tunguç'tağı Alato Üniversitesi'nin ıldı tarafında jaygaşkan Ayu Grant, jakşı bilesizler, Grant Comfort dep koyot. Andan oñ tarapka buruldaktağı mına uşul köçe arkılu Alato turakçay kompleksine keldik. Janında sizler bilgen Green City esalu kompleksi bar. Dal uşul jerden sizler uşul köçe arkılu tüz kire beresizler. Mınakey tuğandar, biz kelip kaldık. Azırkı Green City monçosunun janınan ele bir 150 metr mına uşul köp kabattı üylördün ortosundagı jol arkılu tüz jogoru çıgat ekensizler. Törünö kelseñizler mınanday körüp turasızlar, köp kabattı jaŋı kurulgan turakçay kompleksi üy turat. Satıla turgan biznes pamişeniyanın fitness klubtun ээси менин жанымда азыр экөөбүз чогуу келдик. Буюрса, бүт баарын көрсөтүп берем деп турат. Мына көрүп байкап турасыздарбы? Бул жерде атайын рекламный щитте жазуусу да турат, маалымат турат. Жакында ачыла турган Just Fitness клуб экен. Ушуну эми сатууга коюп жатыптыр туугандар. Жалпы аянты ушул домдун астыңкы соколдук кабаты полностью 500 metre kvadratka jakın eken. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. İşleriniz jakşı mı? Jakşı jakşı. Denizoluklar baarı jakşı mı? Jakşı. Aa jakşı. Bul jerde mına jitildir ayabay köp eken ha. Alato turakçay kompleksi da bul. Ooba. Jalpı bir kança dom bar? Bul jerde bir 15 çaktı dom bar okşoyt ha? 15'ten aşık. 15'ten aşuğun. Oo. 20 çakta. 20 jetpeyt. Negizi 19 üy bolup kalat. 19 üy bolup kalat. 19 üy bolup kalat. 1100 kvartira. 1100 kvartira. Oho. Ayabay turgundar köp eken. Bul эми жаңы эле бүткөн көп кабаттуу үй экен. Акыркылардан болуп бүткөн окшойт. Номуру канча бул блоктун? Исакеева 18/17. Исакеева 18/17. Жакшы. Сиздики сатыла турган помещение соколдук кабаттабы? Çokoldık kavatta, özü 500 kvadratı biz primerine ait koyduk. 468 kvadrat bu tek pasport menen aytılgan. Tek pasport menen aytılgan da. Ha, uşul jakta ıldıyna girebiz ha, uşul tepkisi menen. Ildıyna bir yandan giret. Ha, jakşı. Negiz... Jakta parkovkaları var. Ha, parkovka var. Jakşı. Biyakta negizi bala bakça plan boyunca, biyakta bala bakça da olot buyursa. Ha, ayva jakşı olot kendi. Bul göçö menen avu özü da çıkıp etse olot buyursa. Tiyar arjak ödü jak Gorki olup var. Ha, jogorku tarafı Gorki göçösü. Ayu Grant'ın ele batış tarafında jaygaşkan tuğandar turakçay kompleksinin uşul blogunun astıңкы кабаты сатылып жатыптыр да. Тетиги жакта кошумча дагы запасный вход барбы жокпу? Оо, бар. Бар, а? Бар. Аябай жакшы экен. Ушундай эле вход. Ушул жагынан кирет экенбиз да анда. Эмне ремонт жасап атасыздарбы? Оо, ремонт даярдап уже сатууга даярдап берилип атабыз. Аа, сатармаган аларманга даярдап атабыз деңиз. Аябай жакшы. Аларманга. Так. Gire veriş eken, bismillahirrahmanirrahim. Oho! Ayabay jılu go, ha? Bu sokoldık kavat bolgonu menen ayabay jılu eken go. Bu negizi büt atapleniyen bar teñ. Ha. Aldında ötöt da. Ha, mo atapleniya turbalary mo olur, e? Üydün atapleniyen bar teñ, aldından ötöt, oşol sebepten jılulyk bolot da. Ha, mınaki. Ekonomiya. Ekonomiya. Туугандар, бул жерде бир секрет бар экен. Мен секретти ачыктап кое берейин. Ошто да бир ушундай көп кабаттуу үйдүн астыңкы помещениясы сатылды эле жакында. Ал жерде дагы ушундай удобный экен да, аларман үчүнчү. Отопленияда кышында эконом болот экен да. Бул отопление турбалар. Центральныйден келип эми ушул турбалар аркылуу 9-10 кабатка чейин чыгат. Бирок жылуулугу ушул подвалга тартууланып, жылуулугу ушул астыңкы кабатка өтүп, анан жогору чыгып кетет экен да. Мындайча айтканда отоплениега пул төлөбөй койсо боло береби? Обязательно. Обязательно. А жакшы экен, аябай жакшы экен. Сон. Дагы эмнелер мынаалар? Биякта деген жылтырап турган бул воздушный отоплениялар. Мисалы кондиционирование. Жайында кондиционер болуп полностью приточка, естественно, приточка болот воздухтарда да. Таза абада келгенге да. Түшүнүктүү. А жакшы. Бир катар дубалга шпатлёвка тартып, электромонтажын жасап, ремонтун жасап атат экенсиздер.
негизи бул жерди фитнес клубка пландаштырдыңыздар беле? Бул негизи фитнес клубка пландаштырылган проект бар предварительный. Проект бар предварительный. Электричество боюнча каяктан өткөн рендерлер бар. Раздевалканын кандай шкафтары. Кайерде туруш керек, эмне болуш керек? Полностью проект даяр. Кезети раздевалканын баарын көрсөтүп болду. Жакшы, аябай жакшы. Бул агабыздын колунда техпаспортунун көчүрмөсү да бар экен, юридикалык документи. Аны көрсөтөбүз азыр. Бул жагына кирелечи. Бул жагы эмне болот? Бул жагы раздевалка болот, шкафчиктер болот. Бул жерде бул жак жанагы зеркало, күзгүлөр болот, фен менен. Жакшы. Сол тарабыбыз биякта эмне ажатканабы? Ажаткана. Ажаткана экен, мына ажаткана ички ажаткана көрүп турасыздар. Үч бөлүк болот экен, уже кафелин жабыштырып даярдап коюптур. Кафелди испанскийден тандаганбыз, буюрса жакшы кафелдерден деп. Испанский кафель ба могулур, э? Испанский кафель. Бул жерге раздевалка, шкафтары коюлат полностью. Раздевалка, шкафтары болот, келиңиздер биятындар. Бул жагында эмне болот? Душовой. Душовой. Бул жагы душевой. Канча бөлүк? Үчөө экен, э? Үч бөлүк. Үч шкафсы уже полностью электричеством бар деп өткөргөнбүз. Бүт баары өткөргөнбүз. Аябай жакшы. Испанский кафель менен жасап душевойду дагы даярдап коюптур. Үч бөлүк экен. Аябай жакшы экен. Бул жагы мужской, женский болот эми. Мужской. Мужской болот, э? Бул терезелерди тонировка кылып койсо болот. Тонировка кылып койсо болот. Аны жасап койсо болот. Аябай жакшы. Бул жагы раздевалка, душевой, мужской болот экен туугандар. План боюнча, проект боюнча ресепшн кайсы жерде болот? Ресепшн мисалы бул ушул входной зонадан киргенде ресепшн ушу алдыбызда болот. Ушул жерде болот. Кыздар тосуп алат, а буюрса? Кыздар күлүп жайнап тосуп алып кандайсыңар деп. Оң тарапта телевизор болот. Телевизорлор коюлат. Телевизор коюлат. Нар жагычы могул жерлер эмне болот ошондо? Нар жагы биягы бул барчык болот да, кафе бар. Кафе бар. Спорт питания, бүт эме тамак аш эмне бар. Бүт ушул жерде болот. Столиктерди коюп. Диван, кресло, суулар коюлат бул жерде. Зал ожидания, диван, суу бүт бар ушул жактан. Машыгуу залы основной каяга болот ошо? Машыгуу ар жакта болот да. Төрдөгү аянт полностью машыгуу аянтчасы. Полностью. Жакшы. Анда сырттан киргенде бир чекеден баягы раздевалкасын көрсөтүп, душевойлорун көрсөтүп, анан машыгуу аянтчасына өтө берели. Мынал жагычы. Бул жак управленческий компанияга администрациянын кабинети болот. Администратордун кабинети. Жакшы. Аябай. Кабелдин баардыгы ушул жака келген уже. Компьютер, камера наблюдения баары ушул жака коюлат экен да. Сервер ушул жакта болот экен. Жакшы. Эми бул жака кирели, бул жагы эмне болот? Бул жака киргенде ушул женский раздевалка болуп калат. Женский раздевалка. Бул жакта чоң экен, э? Бул женский раздевалканын эң чоң плюстары бар. Азыр мен сизге анан айтып берейин. Ушул раздевалка эле болот, жанагы мырзаларга окшоп эле. Шкафчиктер коюлат. Шкафчиктер коюлат. Тиги ар жагын көрсөтөт. Бул жагы эмне болот? Душевой. Душевой. Бул дагы үч бөлүк экен, э? Үч бөлүк. Мына испанский кафель менен жасалып, вытяжкалары да коюлуп, бар жогу даяр экен. Канализация, водоканал трубалары бүт до точки монтаж болуптур. Аябай жакшы. Бул жагындачы? Биягы санузел. Санузел. Ажаткана, э? Ажаткана. Санузел. Мына ажаткана. Аялдар үчүн. Көрүп турасыздар. А бул жагы фишка. Бул жагы эмне болот? Бул жагы парилка болот, сауна. Мисалы, билебиз да, мырзаларыбыз көбүнчөсү өздөрүнө убакыт бөлө алат баняга барганга. Биздин жеңелер, эжелерибизге ушу пландаштырып койгонбуз да, 3-4 адамга биякта келип кичине тердеп машыгуу убакыттан кийин келип бияктан парга. Бир аз денени чыңдап паритетип кеткенге болот экен да. Аялдардын кыскасы парилкасы. Ооба. Жакшы. Аябай сонун болот. Бул жагы дагы бир склад окшойт, э? Бул жак своего рода фекальный өзүнчө насосу болот, цокольный помещение болуп. Жакшы турбайбы, э? Жакшы. Аябай жакшы экен. Эми негизги машыгуу залына өтөлү. Жалпы техпаспорт боюнча канча квадрат дедиңиз? 468 квадрат. 468 метр квадрат чыгат экен. Мен сиздерге ушул жерден туруп азыр техпаспорттун көчүрмөсүн бир катар ачып көрсөтүп коеюн. Мынакей. Караңыздар, сыртын көрсөтүңүзчү. Техпаспорттун көчүрмөсү. Бунун эми өткөрө турган болсо, ким акчасын шыр эсептесе, оригиналын апарып өткөрүп бересе. Мына. Жакшы, 468 метр квадрат. Бүт ичинде нарак бирагы жазылган, көрүп турасыздар, печаттары коюлган. Кыскасы документи законный.
Так, мына жер эмне болот ошондо? Ушул жер ачык эле болобу же тосук болобу, кандай болот? Бул жер ошондо ачык ачык болот, бирок тозулганы айнек менен болот. Стеклянный, да? Стеклянный болот. Ушул жерде эшик болот, нары кире берет. Себеби биякта тамага шымы болот, жыт-быт бар тең чыкпаш үчүн ар жагы өзүнчө машыгуу зал болот. Машыгуу зал болот экен. Ортосу тосулат экен, кыскасы, стеклянный тосмо менен. Эсептеп берилген бактан эшик ачтык деп коюлуп, эшик ачтык. Сол тарапта биякта беговой трасс дорожкалар болуш керек, план боюнча. План боюнча беговой дорожкалар болот экен. Оң жакчы кардиозона деп коюлуп, бүт партын ушул квадратта. Оң жак биякта деген цикл, то есть бул вело велосипедтер, электриктер, ушулар бар. Бүт бар ушул жерде болот. Чоң экен, э? Кыйла чоң экен. Караңыздарчы, бир домдун целый сокол кабатын алып алсаңыздар, аябай чоң бизнести кылсаңыздар болот экен. Бул жерде уже жимдар кетти. Жим, ар кандай башка баягы тренажердик каражаттар баары коюлат. Биякта турник, брусья, анан биякта гантелдер болот. Бүт баары ушул жерде болот. Проект боюнча полностью көрсөтсөк болот да. Качканы ушул жерде беребиз. Конкретно беребиз. Ошондо деген качка бергенде канча квартира? Биякта 1100 квартира деп санадык. В среднем ар бир квартирада 3 адам, 4 адамдан жашаса эле кандай сонун количество болот деп перспектива боюнча. Бул жерде 1100 квартира болсо, ар биринен бирден адам чыкканда охо. Вообще тейлеп жетишпей калабыз го, а? Круглосуточный. Бул жак эмне болот? Өзүнчө бөлүнүптүр. Бул жак өзүнчө бөлүк. Эжекелерибизге өзүнчө бөлүп койгонбуз. Женский өзүнчө зона болуптур да? Өзүнчө зона. Ошондо деген бул сол тарабызда караганда, бул жер деген жана эле кардиозонада эле беговой дорожка, цикл, эллиптиканы жазатабыз. Тиги залында Ягында болот. Эмне болот? Бизде деген мындай йога, танцы, ар кандай эме. Аялдар үчүн йоганын болгону дурус. Туурабы? Жакшы. Көрдүңүздөрбү? Аялдардын машыгуу залы, фитнес залы дагы кенен экен. Бүт вентиляция, отопление, электромонтаж баары жасалыптыр, көрүп турасыздар. Анан кошумча пожарный ход, запасный ход деп койсок деле болот. Мына көрүп турасыздар, өзүнчө бул жактан ход дагы жасалыптыр. Аябай жакшы экен. Стяжкасы бир катар жасалган экен, а? Азыр эми мына жерлерге дагы сиздер бир катар кафель басып бересиздерби же тетиги жак менен эле токтойбу? Кандай болот өзү? Ушул турушунда сатасызбы? Биз негизи биякты пландаштырып аткан болчубуз. Атайын линолеум сыяктуу варианттар бар именно джимге. Бирок биз пока токтоп калдык, себеби биз уже сатууга чыгарып аткандыктан ушул жак менен токтодук. Токтодуңуздар. Бияктан мүмкүн сунуштарды эле бере алабыз да. Жакшы. Келишесиздер да бул жагына? Келишимдин негизинде болот экен. Жакшы. Бул жердеги клиенттерди уже көз алдынан расчеттен өткөрүп кое бериңиздер туугандар. Ишенимдүү клиенттер бар экен деп мен айта алам. Анткени 1100 квартирада элестете бериңиздер бул жерде канча адам жашай тургандыгын. Ушунча тургун болгондон кийин анын арасынан ден соолугун чыңдайм, машыгам, фитнес залга тез тез түшүп турам, дени сак жашайм, денени чыңдайм дегендер аябай көп болот. Даяр экен, эгер тыйыныңыздар болсо, мүмкүнчүлүгүңүздөр жетсе, капчыкта акча болсо, бул помещенияны полностью бөлбөстөн жалпы сатып алыңыздар дагы. Проект да даяр экен, проекти да берет экен. Тиги Just Fitness деген брендти ан бересиз менен. Чын жүрөктөн беребиз аны. Чын жүрөктөн. Just Fitness. Just Fitness деген брендти дагы аласыздар, проект аласыздар. Ошол боюнча полностью бүтүрүп туруп, анан тренажердик техникаларды алып келип, бардыгын коесуздар дагы, график работа түзүп туруп, персоналдарды алып, анан ишти баштай бересиздер. Буюрса, акча шыгырап келе баштайт бул жерге. Баары келе баштайт туугандар. Бизнес аябай жакшы жүрүшөт. Менимче бул жерди алган адам эч качан күйбөйт, кийин арман кылбайт, аттин кылбайт. Мен жыйынтыктайм, баасын сүйлөшөлү. Баасын айтар эле? Айта бериңиз. 250,000 доллар деп атабыз. Жалпы ушул турушунда? Ушул турушунда. 250,000 доллар. 250,000 доллар. Бирок байкедин аккаунт менен келгендиктен скидка кылып беребиз. Менин атымдан келсе? Ох, мына жакшы. Жакшылап скидка кылып бериңиз. Байке сураңыз. Аны обязательно кылып беребиз атакуу байке. Жакшы. Аябай жакшы айтты. 250,000 доллар деп айтып жатат. Болгондо дагы бир домдун бир кабатын алып жатасыздар туугандар.
Karanızdarçı. Bunda hiç etkanda hazır kvartira, 3 komuta kvartiralar 60-70 bin dolar bolot pay. Bir 3 kvartiranın ile akçası iken zato bu tüvelik sizlerge paydalıp gelet biznes bolot. Ben cintiktayım, aman bolumuz. Cintiktayım tuğanlar. Dokumentleri tağıken ekrandağı telefon numaralarına çağılıp aylanışınızlar. Jaygaşkan yeri Bişkek şaarı, Tunguç Kiçi rayonu, Alato Turakçay kompleksi, Ayu Grant'ın gün çıkış tarafı kıskası uçul yerde. Keçikpey kelinizdir, alınızlar, ertirek işte cürgüzünüzdür. Biznes başlangıçlar, tuğandar, biznes. Görüşkünce.